Кеңешбек Дүйшебаевтин өмүрү коркунучта. Мурунку сот 2023 жылдын 8 майында Дүйшебаев Кеңешбек өзүн жаман сезгенине карабай, күч колдонуу менен 1 май райондук сотуна алып келинген. Ал кан басымы жана кантын деңгээли 14'кө жетип өтө жогору болгондуктан тез жардам чакыртылып медициналык жардамга муктаж болгон. Сот Марат Сыдыков бүгүнкү күнгө чейин Дүйшебаевти ооруканага жаткыруудан баш тартып келет. Бүгүн 14 майда Дүйшебаев сотко күч колдонуу менен алынып келинген. Кайрадан оор абалда. Учурда кан басымы 200 мм, канттын деңгээли 16'дан жогору. Ал өз алдынча кыймылдай албай, сотко катыша албайт. Бирок биздин иш каралып жатканына байланыштуу Ички иштер министрлиги прокуратурасы президенттик аппараты тарабынан тынымсыз басым жана көзөмөлгө алынган сот Марат Сыдыков оор абалдагы Дүйшебаев боюнча мыйзамдуу чечим чыгара албай жатат. Айыпталуучулар Дүйшебаевдин өмүрү жана ден соолугунан тынчсызданып жатканыбызды билдиребиз жана чечим кабыл алгандарды Кеңешбек Дүйшебаевди кордоону токтотуусуна чакырабыз. Дүйшебаев Кеңешбек эмгек сиңирген кесиптин ээси, генерал, ИИМ жана жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын кызматкерлери, абийириңер бар болсо, чинине маани бербесеңер, жок дегенде жашын сыйлагыла.